Анан Государственный караганда частныйлар өнүгүп кетти. Ар биринде компьютерлер бар, томографтар бар. Мына мондо көрдү, элдин көп акчасынын баарын ошол жака кетти, эмелер кетти. Андан көрө ар бир государственныйде ошондой томограф эмелерин бар болгондо канча жеңилдик болмок. Анан кеңеш сурайын да эми сөз соңунда. Кантип сактаныш керек жөнөкөй эле адам? Вирусту? Вирустан. Вирустан, менин оюмча, ошо только туура эле айтышат: дистанцияны кармап жана эл көп жерлерге көп барбай. Бизге аш тойлорду, бирдемелерди, тойлорду эметип эле, тиги түлөө пүлөө кылып, бирдеме кылып ийишет. Жолобош керек андай жерлерге. Масканы кийиш керек, чын масканы кийиш керек, это в первую очередь. Колду жууш керек, личный гигиенаны кармаш керек. Анан жанагыдай чогулуп эметкен жерлерге барбаш керек. Бул деген воздушно капельный путь, в основном ошондой эле кетет экен, эч кандай тамак аштан кетпейт, только воздушно капельный менен кетет. Сактануу үчүн мындай кандай дары дармек же бир кандай? Сактануу үчүн кереги жок. Если клинический проявление, сразу кайрылыш керек. Бул жаман бат эле.